Кыргыз темир жолу ишканасынын дагы бир кыңыр иши ачыкталды көрүнөт. Депутат Жанар Акаев бүгүн пленардык жыйында аталган ишкана Өзбекстандын Кыргызстанга бөлгөн 137 миллион сом карызын кечкенин сындап, мекеме жетекчиси Алмазбек Ногойбаевдин кызы ишканага тиешелүү жерге мейманкана куруп иштетип жатканын белгилейт. Депутат өз сөзүндө мындан сырткары Кыргыз темир жолу Казакстандан 150 вагон сатып алуу үчүн Орус Кыргыз өнүктүрүү фондунан 8 миллион 380 миң доллар насыя алганы менен азыркыга чейин вагондорду алып келе электигине да кызыкты. Ишкана канчалык итке минген сайын мына тармакты башкарган жетекчилер башын жерге салып уялып калганын ордунда темир жолду жеке менчик ишканасындай пайдаланат. Элге эмес өздөрүнө. Ошол Алмазбек Ногойбаев жетектеген бул ишканадагы коррупцияга шек жараткан 3 эле фактыны айтып өтөйүн. Биринчиси, Кыргыз-Орус фондунан Кыргыз темир жолу ишканасы 8 миллион 380 миң доллар насыя алып, январдын аягына чейин 150 вагон келип иште башташ керек болчу. Мына февралдын аяктап атат, бүгүн март болду. Бүгүнкү күнгө чейин вагондор келе элек. Анын болгону 40 келди, анын дагы 10го жакыны азыр талапка жооп бербеген, эски тетиктер менен келген. 40 вагон тең тендердин талабына жооп бербейт.